Салам, достор! Мен силерге азыр сонун бир жакшы жумуш боюнча маалымат берип кетмекчимин. Ал жумуш бул селектор деп аталат. Бул жумушта биз регистрация болгонубуз үчүн бизге 50 доллар берилет да. Ошол 50 доллардын негизинде күнүнө процент чыгып турат бизге. Ошодон 0.05 цент доллардан баштап чыгарсак болот. Регистрацияны сразу эле ВКонтакте, Mail.ru, Google аркылуу регистрация болуп, түз кирип кетсек болот жана ошондой эле телефон номер аркылуу дагы регистрация болсок болот. Ал үчүн биз жетини өчүрүп туруп, 996 773 деп номерибизди жазабыз. Бул жерге болсо пароль коебуз. Мынакей, бир эле паролду өзүбүз унутпагыдай кылып эки жерге жайгаштырып алгандан кийин биз «Зарегистрироваться» дегенди басабыз. Регистрация болдук. Эми бул жерге чыккан санды теребиз. Андан соң мына «Подтвердить» деген сары кнопканы басабыз. Бул жаңы эле чыкты, достор, ошондуктан убагында азырдан иштеп алыңыздар. Буга чейин да ушундай сайт чыккан, убагында иштеп, кийин жабылып кетти. Мынакей, бүгүн эле, мисалы, бүгүнкү статистика боюнча 3841 адам катталыптыр, 116 284 доллар салышыптыр да уже элечи. Мына жерден ушундай статистикаларын көрсөңөр болот, достор. Ошондой эле биз азыр мынакей кирдик, «Ваш баланс 50 доллар» деп турбайбы. Ушул 50 долларды биз мына «Вложить» дегенге кирип туруп, «Добыча», «Вложить в доля» дегенге коебуз. Мына «Вложить в доля» деген, 7% дегенди басабыз. «Ваш баланс 50 доллар» дегенди, сарыны басабыз. Андан кийин «Взять в доли» дегенди басабыз. Мынакей, достор, «Закрыть вкладку» кылабыз дагы, биздин мына жердеги «Ваш баланс» ноль болуп калды, көрдүңөрбү? Эми «Ваши вклады» деген жерге кирип, мына ушул жерден көрөбүз. Мынакей, ушул жерди эртең 24 саат өткөндөн кийин «Продлить» деп чыгып калат. Ошо «Продлить» дегенди басып турабыз. Бир суткада бир жолу продление кылып турабыз, достор, сөзсүз түрдө. Анан акча чыгараарда биз мына жерде турат го, эң үстүндө «Вывести» деп турат. Ушул «Вывестини» басабыз. «Вывестини» басып, мынакей, Яндекс Деньги, Perfect Money, Payeer, Киви, биткоин, Виза карталарга чыгарсак болот, достор, акчасын. Минимальный суммаларын да бул жака жазып койгон. Мынакей, ушундай валюта, Киви, Payeer, Перфектке чыгарсаңыздар болот. Ал эми партнерская программа боюнча айта турган болсок, силердин ссылкаңыздар мына болуп саналат. Ушуну биз мындай кылып копиялап туруп, досторубузду артыбыздан жазсак болот, тааныштарыбызды копировать кылып туруп. Канча адам реферальный ссылкаңыздан артыңыздардан катталды, ошол бул жерден көрүнүп турат. Жана ошондой эле бул жерде эки линия бар, биринчи анан экинчи линия болуп саналат. Алар акча салганда же акча салбай деле иштесеңер болот, достор. Акча салып да иштесеңер болот убагында бул, себеби жаңы ачылды, бул жаңысында пайдаланып калыш керек. Ар бир жаңы адамдар рефералдардан 1 доллар түшүп турат да. Ошону добыча доляга жанагындай кылып коюп турсаңар болот. Жана ошондой эле мына жерде бир немеси бар эле азыр. Так, «Бонусы» деп турат мына жерде. Бонусы деген жерде мындай группаларга подписка кылсаңар, ушундай дагы бонус. Жана ошондой эле «Вложить» дегенди басып, пополнение кылсаңар дагы болот, достор. Ал үчүн мындай минимальный 1 доллардан 1000 долларга чейин күнүнө 5 проценти чыгып турат экен да. Күнүнө 5 проценти чыгып турат. Ал эми 50 доллардан 1000 долларга чейин сала турган болсоңор, анда күнүнө 7% чыгып турат. 1000 долларга 9,5% чыгып турат почти. Аны сразу эле чыгарып алсаңар болот. Ал үчүн мына жерде «Пополнить» деген сары кнопканы басып туруп эле, ошол эле Киви, Payeer, Perfect Money, Mastercard, биткоин карталардан биз пополнение кылсак болот. Жакшы сайт негизинен, акчалары чыгып атат. Иштеп алыңыздар. Жаңы бул жактан болсо, ошол күнүнө неме, жаңылыктарды окуп турсаңыздар болот. Ушу сайт жөнүндө кеңири маалыматтар ушул жака жүктөлүп турат. Кошумча суроолор болсо, комментарийге өз ой пикириңиздерди жазабыз, ошол жака жооп берем, жазып калтырсаңыздар болот. Ал эми бул сайттын ссылкасын описанияга жайгаштырып коем.